Болду, сен дагы кетпейсиң. Жок, сиз сурап атпадыңыз беле бизден? Биз өкмөт башчысынын тапшырмасы менен мамлекеттик инспекциянын кызматкерлери, Государственное агентство охраны окружающей среды мониторинг лабораториясы менен биргеликте 3 күндөн бери шаардын көйгөйлүү точкаларынан абанын үлгүлөрүн алып атабыз. Алган жерлер транспорт тыгынына жакын жерлерден, анан шаарды тегеректеген жаңы конуштардын точкаларын алып атабыз. Эң биринчи алынган үлгүлөрдүн биринчи натыйжасы чыкты. Бул жерде диоксид азоттон превышение чыгып, при норме 0,80 уже 1,5, 1,6, 1,8 показывает. Бул деген абага ыргытылган зыяндуу заттардын көбөйүшүнүн натыйжасы. Мындай мешочектерге пробалар алынат. Булар толтурулгандан кийин обработка болот мониторинг лабораторияда, андан кийин жыйынтыгы чыгат. Ушул алынган үлгүлөрдүн жыйынтыгы боюнча баардык сводка, маалымат беребиз: шаардын чекесиндеги зыяндуу заттар кандай заттар ыргытылып атат, канча өлчөмдө, аба канча өлчөмгө булганып жатат ушул моментте, ушул учурда.